саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу маалыматтык чөйрөнү изилдөө борбору түзүлдү. Бул борборду түзүүнүн себеби жана максаты эмнеде? Бул Кыргызстандагы сөз эркиндигине кандай таасир тийгизет? Бул бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто аталган министрликтин лицензиялоо бөлүмүнүн башчысы Бектур Ибрагимов. Бектур мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар, саламатсыздар. Алгач эле суроо ушул бул бөлүмдү түзүүсү өзү эле жанагы акыркы болуп аткан жанагы блогерлерге, журналисттерге каршы иштер менен мындай аябай шайкеш бир маалымат болду. Бул бөлүмдү түзүүгө негизги себептер эмне болду? Кандай түшүндүрүлдү элдерге дегендейчи? Саламатсыздар. Негизи бул центрдин түзүлүүсү көп жылдан бери эле сөз болуп келатат. Негизи көптөн бери эле бул маселе талкууланып келген. Бир нече жолу биз бул маданият министрлиги токтом долбоорун даярдап макулдашканбыз. Бир нече жолу четке кагылып доработка болуп атып ушундай болуп чыкты да 31 июль күнү. Негизи өзүңүздөр билесиздер, буга чейин маалымат массалык коммуникациялар департаменти бар болчу, мурун иштеп жүргөн ошондой эле мекеме, мамлекеттик мекеме катары иштеп келген. Бирок ал акыркы реорганизация болуп жок болуп министрликтин аппаратына кошулуп калган да, управление эле болупчу, департамент жок болуп. Негизги бул центрдин максаты бир эле ошол Кыргызстандагы маалыматтык коопсуздукту жана коопсуздукту камсыздоо жана ушундай чагымчыл нерселерге бөгөт коюуга жардам берүүсү күтүлүүдө да бул центрда. Негизи эң негизги максаттарынан болот. Анан бул борбордо негизи мисалы кантип иштөө тактикасы кандай? Бул кантип социалдык тармактардабы же башка интернет айнымында жарыяланган кайсы бир посттордон кантип издеп табат? Чагымчыл мисалы эгер кайсы бир колдонуучу жазган болсо анын адресин кантип табат? Анын мүмкүн себебин да биз билебиз. Азыр Кыргызстандын жалпы эле социалдык тармактарында тролльдор көп, ар кандай фейк аккаунттар көп дегендейчи, алар менен кантип күрөшөт? Туура айтып атасыз. Бүгүнкү күндө негизги чагымчыл жана фейк дейбизби, кандай бир маалыматтардын баардыгы социалдык тармактарда болуп атканына байланыштуу. Социалдык тармактарды бүгүнкү күндө интернет биздин провайдерлер, операторлор бөгөттөөгө техникалык шарттар жок болуп атат. Аны өзүбүз көрүп атабыз. Ошол себептен бул центрдин дагы бир ушул бир функцияларынан болот. Бул жанагы социалдык тармактагы администрациялар менен тыгыз иштөөгө, ошолор менен тыгыз иштеп, ошол менен иштөөгө мындай бир айтканда бир функциялары болот да. Ошол аркылуу жана сиз айткан фейк чагымчыл аккаунттар менен ошол администрациялар биргеликте иштөөгө мындай бир багыты бар да. Анан мисалы кайсы бир буга чейинки дагы кайсы бир талкуулордо ошол эле жанагы фейк маалыматтардан коргоо боюнча мыйзам кабыл алынып атканда деле мисалы ушул биз фейсбукту фейк маалыматтарды же болбосо тролльдорду мындай жок кылууга чакырабыз, алар менен кызматташууга болот дегенчи. Ушул тармакта кызматташуу кандай жүрүп атат социалдык тармактардын администрациялары менен? Фейсбук болобу, инстаграм болобу? Бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат, бирок биз ойлогон деңгээлде эмес. Бул центрдин да бир түзүлгөнү, бул билесиздер, аналогдору бар. Мисалы Өзбекстанда, Казакстанда, ошол эле Россияда мындай центрлер бүгүнкү күндө көптөн бери иштеп келишет, ийгиликтүү эле иштеп келатышат. Мындан тышкары бүгүнкү билесиздер, баардык угрозалар, deep fake болобу жана порно сайттар болобу, жаштар, балдар кандай гана болбосун, баардык угрозалар ушул интернет тармагында болуп аткандыктан ушул центрдин түзүлүүсүнө алып келди да. Бул ошол именно ошол администраторлор менен биргеликте, мындай айтканда бүгүнкү күндө деле биз мисалы ар бир колдонуучу деле ошол жалоба кылып мисалычы администрациясына кылса болот да. Ошондой эле ошол госорган, бул башкача бир деңгээлде деп ойлоп атабыз, ошо кызматташууда алкагында ошол администрациялар менен иштеп, ошол жанагы эле конституциялык стройго жана экстремизм, терроризм, ушул порно жанагындай башка туура эмес маалыматтар боюнча ошолорду бөгөт коюу боюнча ошол администрациялар менен иштеп, мындан тышкары бир эле бөгөт коюу эмес,
сияқты дағы бұл мақсаттары бар. Шол маалымат массалық интернет тармағындағы маалымат каражаттарындағы мысалы нормативный право актыларды жақсыртуға, мысалы ошолорго жанагындай бир кандайдыр бир жаңы бир скачок болуп платформа түзүп берүү, ошолор менен иштешүүгө балким дагы бир ушундай функциялар бар да, бир гана бөгөттөө эле функциялары каралган биз. Анан биз бул жаңылык чыгаруу менен эле кайсы бир серепчилер бул Кыргызстандагы сөз эркиндигин абалына терс таасирин тийгизет деп айтышты. Бул ошол эле мисалы акыркы жылдары Кыргызстандын дүйнөлүк рейтингдердеги сөз эркиндиги боюнча рейтинги төмөндөп баратат да. Ушуга сиз кандай карайт элеңиз? Чынында эле сөз эркиндигине таасирин тийгизеби, терс таасирин? Бүгүнкү күндө Кыргызстанда билесиз 1000ден ашык СМИ бар, соц сетилер бар, иштеп атышат. Ошол эле сиз айтып кеткен мисалы ошол эле соц сетилер бардыгы бүгүнкү күндө соц сетте болобу, маалымат каражаттары интернет аймагында болобу, баары эле иштеп атат. Бул эми эмненин белгиси? Албетте, балким бир тараптардан бардыр, мен башка органдарга айта албайм. Бирок маданият министрлиги мындай бир жакшы эле багытта, жакшы эле бир нукта иштеп баратат деп ишенем да. Эч кандай кысым. Албетте, ар бир нерсени отдельно караш керек да мисалы, бирок жалпысынан мен жеке оюм боюнча албетте андай деле сезим жок да. Мисалы ошол эле акыркы болуп аткан соттук иштерди карай турган болсок, көпчүлүк блогерлерди мисалы Кыргызстандан гана эмес, Россиядан алып келип кайсы бир социалдык тармактардагы ой пикири үчүн ошол эле массалык башаламандыкка чакыруу, мамлекеттин конституциялык түзүлүшүнө каршы пикирлерди жазууда деген мындай статьялар менен кармалууда да. Эгер ушундай болсо, бул деген бул журналисттерге дагы тиешелүү. Ушул нерсеге кандай таасирин тийгизет дейсиз? Мисалы, себеби дегенде бул жерде жалпы гана аларды кармоо эмес, алардын экспертизасы э мамлекеттик соттук териштирүүдө мамлекеттик экспертиза менен көз карандысыз экспертизанын жыйынтыктары такырда алып келбейт, кээде карама каршы болуп калып атат да. Ушул учурда мамлекеттин пикири, сиздердин министрликтердин пикири чечүүчү болуп калабы бул бөлүмдүн пикиричи? Бүгүнкү күндө центрдин эми буюрса иши бүтүлүүдө. Эми мына жаңы эле токтом долбоору чыкты, азыр ошол багытта жумуш алып барылат. Эми ал жанагы зданиясы майда чүйдө техникалык абалы менен контенттик маселеси мисалы көзөмөлдөөсү боюнча эч кандай бир кооптонуу жокпу дейм да. Анткени бул бир четинен карасаң, мындай айтканда туура колдонсо, бул ошол эле СМИлерге жардам катары бир инструмент болушу ыктымал да. Албетте, мисалы ошол эле сиз айткан экспертиза кылганда бүгүнкү күндө айтып атпайсызбы, карама каршы келип атат депчи. Ошол биякта критерийлерди туура аныктап алсак мисалы, ошондо мындай туура болобу дейм да. Мисалы буга чейинки мисалы кайсы бир экспертизалар кандай критерийлер менен, себеби дегенде биз билебиз, ошол эле маданият министрлиги, маданият маалымат министрлиги дагы буга чейин бир канча маалымат сайттарынын ишине бөгөт койгон, ал кээ бирлери кайра ачылды, кээ бирлери ошол боюнча бөгөт коюлган боюнча турат да. Ошондой мисалы сиздердин критерийлер кайсыл критерийлерге таянасыздар, кайсыл укуктук нормаларга таянып ушундай чечимдер чыгарасыздарбы? Бүгүнкү күндө маданият министрлигинде экспертиза кылуу деген полномочиябыз, укугубуз жок. Бардыгы сот департаментинин укук экспертиза бөлүмү бар, ошол аркылуу кылынып атат. Негизи критерийлер баягы баарыбызга эле белгилүү, общий критерийлер да, жана объективность, принципность, жанагындай бир чагымжылар болбосун дегендей общий принциптер бар да признаны. Ошол эле себептер, мисалы закон маалымат массалык каражаттары жөнүндө мыйзамы бар, аякта исчерпывающий перечень бар да, маалымат мындай не подлежащий распространению дегенчи. Мисалы по детям жакында эле мыйзам чыкты, жана ложное недостоверное боюнча мыйзам чыкты. Ар биринде өзүнчө исчерпывающий материалдар бар, ошол материалдарды таратпоого мындай ограничение бар да. Ошол материалдарды таратканда албетте маданият министрлиги тарабынан бир иш аракеттер болуш керек да, болбосо иш кылба болгон жок деп дагы бизге да чара көрүлүшү ыктымал да. Анан бирок ошого карабастан эле мисалы Кыргызстандагы жалпы эле
мындай журналисттердин, блогерлердин, кайсы бир кишилердин кармалышына коомчулуктун пикири терс болуп атат да. Ошентип жазып койсо эле кармай бересиңерби, камай бересиңерби деген сыяктуучу. Ушул мындай бир коомдук чыңалууну кайрадан күчөтүп албайбы бул бөлүмдүн ишке кириши? Эми ошон үчүн азыр маалымат массалык каражаттар менен маданият министрлиги биргеликте жакшы түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Албетте бизде эле ушул чукул болуп калды. Бир даярдан эфирлерде уюштурсаңыздар, бир кененирээк эксперттер менен бирге ушул маселени талкууласак биз дайыма ачык даярбыз. Буга чейин мындай центр түзүлгөн эмес, билесиздер өзүңүздөр. Бул да бизге өзүнчө бир жаңылык болуп атат. Буга чейин биз Ташкенттеги, мисалы ошол эле Астанадагы центрлердин тажрыйбалары менен бул ишке ашып атат да, мындай карапчы бөлүшүп. Ошондуктан биз дайыма ачыкпыз. Ошол эми маалымат массалык каражаттарынан мунун баары таасир этет да, кандай кылып подача кылса ошол маалыматтычы, кандай кабыл алат. Бирок мен өзүм жеке оюм боюнча албетте эч кандай бир кооптонуу жок. Бул деген бул маселе талкууланыш керек дагы, алымча кошумчалар болушу мүмкүн да, мисалычы. Бирок жалпысынан кооптонуу жок мен жеке оюмда. Анан албетте эми баардык эле иштер беш кол ар кандай да, анан ар кимдин ою ар кандай. Бирок биз бул центрдин жаңы мына жакында эле кабыл алып, жакында эле күчкө кирип, бүгүнкү күндө ишке кире элек толук бойдончу. Анан сиз айттыңыз бул эл аралык тажрыйбаны эске алуу менен түзүлдү деп. Ошол эле мисалы Казакстанда, Өзбекстанда иштеген борборлор кандай иш алып барышат экен? Сиздер буга чейин таанышып чыктыңыздар да, ушул борборлордун иштөөсү боюнча алар кайсы аларда көбүрөөк коркунуч кайсыл тараптардан келет экен, кайсыл социалдык тармактарда көбүрөөк мындай жалган маалыматтар же болбосо туура эмес коомдун коопсуздугуна каршы келген бир маалыматтар көбүрөөк таратылат экен. Бүгүн ушол жана дипфейк менен айтпайм, порно боюнча көбүнчө негизи башка мамлекеттерде мониторингке көп көңүл бурулат экен да, биздин өзүбүздүн байкообуз боюнча. Анан алар мониторингте, мисалы бул центр, мисалы мониторинг интернет СМИ эле болсо, тиякта газеттерге чейин мониторинг жүргүзүлөт экен да, кошуна өлкөлөрүбүздөчү. Эми эң жакшысын алганга аракет кылдык биз өзүбүз, ошол именно мониторинг багытында, алдын алуу, профилактика багытындачы. Анан ошол материалдарды алып, чынында эле ошондой эле тастыкталып аныкталса, тийиштүү органдарга бергенгечи материалдарды. Анан мисалы ошол туура эмес маалыматтарды бул борбор бөгөттөө боюнча да иш жүргүзөт экен да. Эгер мисалы кайсы бир Facebook тармагында туура эмес мамлекеттин коомдун кызыкчылыгына каршы кайсы бир маалыматтар таратыла турган болсо, ал кишини, ал контентти бөгөттөй албай калса эмне болот? Аны кандай бөгөттөйсүңөр? Мисалы сиз айтып атасыз, азыркы социалдык тармактардын администрациясы менен иш сүйлөшүүлөр аягына чыга элек депчи. Азыркы күндө кандай жүргүзүлөт? Эгер себеби дегенде биз толугу менен мисалы TikTok'той кылып Facebook'ту да жаап кое албайбыз да Кыргызстандын интернет айдынынанчы. Туура айтасыз, ошол бүгүнкү күндө бир эле жолу бар, ал Facebook'та болобу, Instagram'да болобу, WhatsApp'та болобу, башка кайсы бир тармак, социалдык тармактарда болсо, ал биздин юрисдикциябызга дал келбейт да, Кыргызстандын биздин нормативкаларыбызга бизди баш ийбейт. Ошол себептен аякта бир гана жолу бар, сүйлөшүүлөр аркылуу гана, сүйлөшүүлөр эки тараптуу сүйлөшүүлөр аркылуу келишимдерге жетип, ошонун алкагында гана иш жүргүзүш керек да. Бул жерде биз деле башка кошуна өлкөлөр деле ушундай жол менен, эч кандай бирөө алып бияктан Facebook'тан бир аккаунтты өчүрүп коюуга мүмкүн эмес да. Аны деген ушул келишим менен сүйлөшүп, ушундай жолдор аркылуу гана чечилет да бул маселе. Буга чейин мисалы Кыргызстандын маалымат кандайдыр бир аналитика жүргүзүлдү да. Мисалы ошол ал эле министрлик тарабынан Кыргызстанда көбүрөөк кайсы тармактарда, кайсыл социалдык тармак эмес, кайсыл темада көбүрөөк фейк маалымат, кайсы мындай коомдун кызыкчылыгына каршы маалымат дейбизби, мамлекеттин конституциялык түзүмүнө каршы маалыматтар дейбиз, кайсыл темадагы фейк маалыматтар көбүрөөк таратылат экен? Бул
коомдун кайсы кызыкчылыктарына каршы келет. Аларды мисалы бир сайттан бөгөттөп коюу, негизи эле жалпы интернеттен бөгөттөп коюу дегенге барбайт да. Мисалы ошол эле сиз айтып кеткен порноларды башка жерден табып алышат, жаш балдар да табып алышат дегендейчи. Мисалы TikTok'ту ошон үчүн жапты, бирок аны VPN аркылуу колдонуп атышат, аны башка аркылуу табып атышат дегендейчи. Бул тармакта кандай иш жүргүзө алат? Бизде андай сиз айткандай анализ менин билишимче жок. Мен өзүм айтайын, ошо биз андай анализ менен билбейт экен. Бирок жана биз маданият министрлиги бөгөттөп аткан сайттар боюнча, жанагы иштеп аткан жумуштар боюнча, бул бизде негизи жанагы недостоверная ложная информация мыйзамынын алкагында болуп атат да. Аякта только заявочный принцип менен көп иш алып барат да. Мисалы бир ошол эле адамдар мен жөнүндө бир жалган маалымат таратты, ушул боюнча мына атайын бир исчерпывающий перечень документов бар, ошону тиркеп туруп, мына ушул негизинде ушундай материалдар мен жөнүндө туура эмес маалыматтар жарыяланды, ушун үчүн бөгөт коюлсун деп бизге кайрылат. Мына ошонун арызы негизинде биз ушу иш алып барабыз да көбүнчө. Анан А тиги бул анализ айтып аткан нерсеңиз андай биз тараптан жүргүзүлгөн эмес да. Кайсыл багытта, мен сизди сурооңузду түшүндүм, бирок андай жок маалымат. Анан ошол эле учурда сиз айтып атпайсыз, бир киши кайрылыш керек бул борборлорго, мен жөнүндө мындай туура эмес маалымат. Бул нерсе кайсы бир адамдарга каршы мындай бир курал болуп калбайбы? Мисалы мага кайсы бир блогер жакпай калса, мен ушул мен жөнүндө же болбосо биздин мамлекет жөнүндө, коом жөнүндө туура эмес пикир таратып атат деп эле жазып, анан мындай бир донос деген сыяктуу жазып эле анан бири бирин каматып, а сиз эле ошондой болуп калбадыкпы? Ошол нерсеге алып барбайбы акыр аягы? Жок, бизде негизи акыркы точканы сот коет да. Биз мындай да, биз бөгөттөгөн күндө деле 2 айга чейин мүнөт 2 ай мөөнөттө бөгөттөгөн күндө деле ал сайтты иштөөсүн. Бирок эки тарап өз чындыгын биз аркылуу аныктай албайт да. Биз мындай айтканда бизди инструмент катары колдонот. Мындай айтканда ушул маалымат бүгүнкү күндө аябай тарап кетпеш үчүн бөгөттөп туруңуздар деп, анан кийин нааразы тарап өзү сотко кайрылып өзүнүн укугун, анан баардык издержкаларды, жанагы баардык ошол кеткен чыгымдардын баарын сот аркылуу өзүнүн тиги тараптан кайтарып алат да. Негизи баардык эле мамлекеттерде тартип ошондой да. Эки тарап бири бирине аныкташ керек да чындык калпы. Аны бизде бир гана сот аныктайт да. Ошон үчүн соттон гана алар аныктап чыгышат. Ошондон кийин биз аны кайра возобновлять этебиз же ордунда күчүндө калат да. Анан техникалык мүмкүнчүлүктөрдү айта турган болсок, ошол азыр министрлик ушундай бир техникалык мүмкүнчүлүктөрү барбы? Мисалы кайсы бир сөздөр аркылуу издеп, жалпы социалдык интернет тармагын изилдеп дегендейчи, Кыргызстандын аймагында жайгашкан территориясына тиешелүү болгон контенттерди карап изилдеп табуугачы? Азыр ошол акча каражаты закладывать этилген бүгүнкү күндө, ошол характеристикалары баардыгы сиз айткандай. Айтпайм, азыр жаңы эле токтом чыкты, акча каражаты буюрса каралган бар. Ошону азыр эксперттер менен аныктап кайсыл бир нерсесин расчеттор жасалган да, ошонун негизинде азыр жана биринчи азыр ошол жок дегенде күбөлүгүн алып өз ишмердүүлүгүн баштаса, башка директору дайындалып ошол ишти анан ал алып кетет эле да. Мындан башка тендер жарыяланып билесиздер да, бизде тартип ошондой. Ошол оборудованияларды алып зданияга кирип, жаңы нерселерди жанагындай жок ошол багытта жумуш жүргүзүлөт. Азыркы күндө эчтеке алына элек. Анан дагы бир нерсе, бул мисалы социалдык тармактын колдонуучуларына айрыкча кайсы бир суроолор жаратса керек. Бул эгер мисалы эч кандай жазылган кишилери жок, блогер эмес, жөнөкөй гана киши, мындай эч кимге көрүнбөгөн эле, эч ким окубаган эле жерде кайсы бир пикирин жаза турган болсо, ушуга да жоопкерчиликке тартылып калабы? Мисалы жөн эле бирөөгө комментарий катары жазды, ал эч кимге таасирин деле тийгизген жок, коом деле уккан жок, аны мисалы жанагы башка мамандыкка чакырды дейсизби, башкага дейсизби? Ошондой учурда буга жоопкерчилиги аны окуган кишилердин санына байланыштуу болобу? Мисалы блогерлердин, журналисттердин массалык маалымат каражаттарын, алардын жоопкерчилиги чоңураак, себеби дегенде аларды көбүрөөк киши окуйт. Ал эми жөнөкөй колдонуучулардын жоопкерчилигин кантип аныктайсыздар? Же аларды дагы жалпыга маалымдоо каражаттары катары эле мындай жоопкерчиликке тартыла беребиз? Азыр мына биз токтом менен жобосу ошол маалымат чөйрөсүн изилдөө борборунун жобосу каралган. Жобосунда ал мониторинг гана кылат.
А жана сиз айткан абоненттер менен ой ретрансляцияны айтып атасыз да сиз, мисалы канча аудиториясы барбы, аудиториясы жок, ошого ылайык каралабы, каралбайбы. Ал маселеси ал жободо каралган эмес, балким эс суроо болсо ал боюнча дагы отдельный жоболорду кабыл алыш керек го дейм да. Анткени бүгүнкү күндө токтом кабыл алды, токтом менен анын штатный бирдиги квалификациялык талаптары жана кызматкерлер кандай кызматкерлер иштеш керек, штат количествосу, анан жанагы жобосу, функциялары, милдеттери, анан максаты гана бүгүнкү күндө бекилди да. Ошол мисалы туура эмес маалымат дегенди мисалы сиз жобото айтып кеттиңиз, мындай кандай эксперттер болуш керек бул бөлүмдө деп. Кимдер аныктайт? Мисалы сиздерге бир пост келди, ошол ким аныктайт? Аны ошол Кыргызстандын мыйзамдарына туура келбейт, бул мыйзамды бузду, же болбосо бул сөзүндө кайсы бир чакырыктар бар депчи, мыйзамсыз чакырыктар бар дегенди. Ошол жанагы жаңы түзүлүп аткан центрде ошол эксперттер болот атайын. Эксперттердин штат эксперттер аны керек ошону. Атайын эксперттердин ошо айтып атпаймынбы, бүгүн квалификациялык талаптар, ошол эксперттердин жобонун эле эмес аныкталды да, бүгүн ошол эксперттер өздөрү аныкталды элек, мисалычы. Ошол жаңы түзүлүп атат да, ошол эксперттер аныкташ керек. Анан акыркы суроо бул ошол жоопкерчиликтен себеп дегенде кээ бир адамдар билбей туруп кайсы бир айрыкча бул диний адамдарга тиешелүү. Мисалы биз билебиз Россиянын тажрыйбасында лайк коюп койгондугу үчүн билбей эле лайк коюп, же болбосо бир комментарий жаза коюп, же болбосо ушундай бир нерселерди жаза коюп анан жоопкерчиликке тартылып калган, бул бизде да бар. Ушундай билбестиктен кайсы бир мыйзамды бузуп албаш үчүн жоопкерчиликке тартылып калбаш үчүн интернет колдонуучулары өздөрүн кандай алып жүрүш керек, аларга кандай маалыматтар жетиши керек деп ойлойсуз? Ошолорго мисалы кайрылсаңыз болот да. Мен азыр билип атам, бул видео чыккандан кийин биздин комментарийлерде дагы көптөгөн адамдар сурашы мүмкүн, ошол жоопкерчиликке тартылбаш үчүн биз анда эмне кылалы деген сыяктуучу. Албетте, албетте. Биз мурунтан эле маданият министрлиги ушул интернет жөнүндө мыйзамды кабыл алуу боюнча сунуштарыбызды бергенбиз да. Негизи бүгүн ушул өтө маанилүү да. Бүгүнкү күндө баарыбыз деле укук эмес, жоопкерчилик дагы маселеси бар да. Ар бир колдонуучу, интернетти колдонуучу ал аякта билинбей калат, угулбай калат, анан мен айтсам көрбөйт же деген бир ойлор болбош керек да. Ар бир айтылган сөз өзү талдоо жүргүзүп адам өзү ошол бүгүнкү күндө адамдардын ошол колдонуучулардын өзүнүн болгон маалыматка болгон бир фильтрлерди коюш керек да адамчы. Бул чынбы, калыппы, баардык эле материалдарга мындай айтканда эмете бербейчи, толук эле ишене бербей. Бүгүнкү күндө көрүп атасыздар кандай деген мындай мошенниктер болуп атат, жанагы акча боюнча, жанагындай голос. Бүгүнкү күндө жанагы искусственный интеллект аябай жогорку деңгээлге жетип кетти. Адамдардын өңүн, түсүн, сөзүнө чейин окшоштуруп ошол бир эмелерди болуп атат да. Ушул боюнча биякта бир гана центр түзүлүп эле калса эле баардыгы сонун болуп кетет дегенден алыспын да мен. Анткени бул эми жалпы баарыбыздын ушул колдонуучулардын, ушул мамлекеттик органдын, эксперттердин, медиа тармагында жүргөн журналисттердин баарыбыздын биргеликте бир ишибиз да. Албетте анча мынча жанагындай сиз айткандай өйдө төмөндөр болуп атат, бирок ал бул бир чоң ушул процент соотношение өтө эле аз деп ойлойм да. Дагы эгер кошумча ушул кантип жоопкерчиликти тартып албаш үчүн мүмкүн элдерге. Жок, андай жок, кошумчам жок, рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандын маданият, маалымат, спорт жана жаштар министрлигине астында жаңы борбор, бул маалыматтык чөйрөнү изилдөө борбору жөнүндө сөз кылдык. Бул борбордун жалпы функциялары кандай, алар кайсы маалыматтарга бөгөт коюу боюнча иштерди жүргүзүлөт, түзүлүшүнүн себеби жана Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалына кандай таасир тийгизет, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто аталган министрликтин лицензиялоо бөлүмүнүн башчысы Бектур Ибрагимов болду. Бектур мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайыпбуркан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.